Ата, сууда сүзгөн оңой элеби? Суу дейсиң да, суу. Күн ысыкта карагат терип, эзип атса, каякта бир көлдө иштетесиң да. Чабакты тил бою иштеп атты да, кудай урбады. Мени көрбөй жүрөсүң. Чабакты урам мен, анын эмнеси бар экен суунун? Аркы үстөн берки үсткө өтө берем. Оңой эле. Жок, ата, суунун үстүндө эмес, суунун астында сүзгөндү сурап атам. А, үстүнө чабак эмес, суунун астына дейсиңби? Суунун астына аны кыйын кишилер сүзөт. Менин могуреке айылдын чет жагында Петр деген досум мына ошол сүзөт да суунун астына. Жарыктык айырган катуу сүзөт да суунун астында. Ал Петр деген досуңуз суунун астында көпкө жүрөбү? Петрбу? Петр мындан 2 жыл мурун көлгө барып, сууга кирип кеткен. Ошо бойдон келе элек.